Ата, атыңыз ким, фамилияңыз ким? Токторбаев, Чалгынбаев. Чалгынбаев? Чалгынбаев, Токторбаев. Бул жер кайсы жер? Кайыңды дереси. Тогуз Торо району, э? Иә. Каракөөдөн Казарманды көздөй кетип бараткандагы түшкөн жер, э, ата? Ооба. Кайыңды. Сизге биз ушул Киндик деп да коюшат. 3-4 жыл мурда келип кеттим эле, ата. Баягы билесизби, чет элдиктер менен жапайы кишини изилдеп, көп жылдан бери жүрөм дедим эле. Ооба. Ушу сиз жапайы кишини көргөн кишимин деп айткансыз, туурабы, ата? Ооба. Ушуну айтып берип коюңузчу, канча жанагы айтып аткансыз, көп кишилер көргөн деп атпайсызбы? Сиз кандай көрүп калдыңыз жапайы кишини? Мен мал иштеп барганда анан Жолдошбек дегенде чыгам деген ошо. Кайсы кокто бардыңыз эле? Ушул анан Үч Чат дегенге. Үч Ат? Үч Чат. Үч Чат, э. Анан ушу Кемпел деген бар. Ошонун Үч Дуга деген жеринде, ошо зонун кырында турдум да. Анан кичине эле үнү болду, даңгырап эле тияка берсин. Анан Жолдошбек деген чыгам деген да, малды анан жок, мал деп атым деп. Анан кийин ошол экен деп мен деле кыйкыра бердим. Атты кырдын нар жагына коюп койдум эле да. Ал мал биринчи мал неметет экен. Атым чапкан өзүмө келди. Ошкун эле ошо күнбатыш жакта эле карайт. Нары алып барсам, кайра ээрчип келди мени. Анан ушул жакта эле карап эле ошентти. Анан кийин ал жерден эми тиягын эми тигине кыйкырдым. Сазүңкүр деген жер бар, эми Сазүңкүрдөн келип от жабар, мен кайра келем деп, аны көрбөй эле кыйкырдым да. Анан барып, баягы келди экен деп кайра барсам, мындай неме бар да, монокча. Анан ушу машина жолдо дагы мен ошо отуруп, зонун үстүндө жүрүп салат. Таштын үстүнө отуруп дедим. Зонун үстү, асты чоң жол да. Анан ошол жерге чыгып алыптыр, анан мен мурун отуруп жүрүп салган жерге. Аманыман тебеме чейин жүрүп келди, аттын үстүнөн түшкөн жокмун. Анан ошо Кандай экен ал? Ой, бою кыска дагы да. Ошол анан жоон. Эми топош түбүндө чыгып бар да. Анан мунун бир көз болот, бир бут болот деген эме, эки буту кадимки эле бизде эле басып кетти. Кошулуп эле нары кирип кетти. Аттым деп атпаңыз, ташты көздөй аттым. Ташты аттым, өзүмдүн багым, мен өзүм отурган ташты. Ошондо кетти. Да эки кыйкырып атты. Анан ат, ой, жаман качан ат эле аттыр мал кыймылга деген. Ошондон шоң деп айланайын, оостун кийип отуруп бир саатта ошо чөп жакшы чыкпай калды. Эгинди жулуп, комбайнга тебреткенбиз. Неме сана. Ушул кайсы жылы болду эле? Ошол эзиме чыгып кетти, Василий экен. Ошондо сонун секретарь болчу. Анан ошол эле жыл болуп калды. Кийинки жылы анан аяка жайлабай койдум да. Бала бакта өзүмдү көрүп алып, анан жайлоону которуп кеттим. А менден кийин Амат деген көрүптүр. Мөкүш деген милиция бар эле, ал кой атап жүрсөм, могу жана көнтүк деп коесуң наркысыны. Анан койдо күздүн небесем эле ушу декабрь башталайын деп калган. Бир киши келет теңдеп эле жөө эле ушу Төкөк деген жактан. Анан жүрүп салып, ал кишини тааныдым да. Анан жолго чыктым. Ошо сен көргөндү көрүп, мурун бир теке аттым эле. Бир эчкини сүйлөп келатсам, кыйкыраң, өзүң көрүп атып, үңкүрөсөп коюп келатам деп келатты, жөө келатты. Ошо машина жолдон жолугуп калдым ага. Жүрөгү түшүп калган туурабы, э? Зарипбек деген жана тиле эчкисин кара калкан эчкини мал көрүп алып качып келген. Зарипбектен Адам койчу болчу. Ошо. Аны көп иши берди. Эмжесин бир баласы Карагайда жүрүп, бир теке атып, аны союп, төшүгүн боорун алып келген экен. Эртеси күнү атчан киши менен барып, ат барбабы дейт. Барганда ошо бир сөөгүн коротпой, эле жана жер жөөн кыргандай бүт баарын ташка тизип коюп келди, ачып туруп жеп кетти. Сөөктөрүн тизип коюп, этин жеп кетти. Ооба, ошондой жеп келди. Ал жигит барбы, жокпу, билбейм, МЖСте. Ким деген жигит эле? Атын Спан МЖСте иштеген. МЖСте? Ооба, Карагай заготовка да. Ошого барган. Ошондой жигит болчу. Андан кийин көргөн, билгендер болгон жокпу? Жок, андан кийин жок. Баягы сиздин балдарыңызды айтып аткан, ушул жакта бир барса көрсөтүп коебуз депчи. Ушул Коктода дейт го ушул. Ол жака келсе, барып, мен ошо каерден эметкен жериме алып барып келем, андан атпаса жаш болгондо. Андан бери уга элексизби көргөндөрүн? Жок, андан кийин өзүм тияка чыкпасам, жаш балдар бар отурушат. Рахмат. Өзүңүз кайсы жерлик болосуз? Ушул жерден да, туулуп өскөн жерим ушул жер. Бул жердин аты эмне дейсиз? Кайыңды. Кайыңды. Чакта бир колхоз бар болчу өзүнчө, Мүрзө. Анан приватташып туруп, казармага көчүп кетишти. Жөжөмөн да калды, Кошкулак да калды. Мен өзү бир колхоз бар. Ушул жерден төрөлгөн жеримден, могу жерде кырман балары. Ошол жерден күзүндө апам ошол жерден төрөдүм дечү да.